Британияда ийгиликтүү иштеп, кайра жумушка орношууну пландап жаткан жарандар үчүн Бишкек Ош шаарларында англис тилин акысыз үйрөтүүчү курстар ачылды. Айтмакчы бул кайтып келүүнү пландап жаткан жарандар үчүн гана. Курстардын узактыгы 2,5 ай. Сабактар жумасына 3 жолу офлайн режиминде жана Ош Бишкек шаарларында өткөрүлөт. Курстун экинчи этабынын башталышы 1 август. Бул үчүн курстарга катталууга Google-дагы атайын анкетаны толтуруу керек. Англис тили курстарын аяктоодо мезгилдик жумушчулар программасына тандоо үчүн милдеттүү шарт эмес экендиги белгиленет. Программага катышуу үчүн орус тилин билүү жетиштүү. Курстардын максаты Британияда жумушчу орнун ыңгайлуу сезиш үчүн англис тилинин деңгээлин жогорулатуу болуп саналат.